Карамык айылы Ош облусунун Чоңала районунун Жекенди айыл аймагында жайгашкан. Облустун борборунан 350, райондун борборунан 45. Деңиз деңгээлинен 2200-2300 метр бийикте, түндүгүнөн Баткен облусу, түштүк батыш тарабынан Тажикстан Республикасы, чыгышынан Чоңалай айыл өкмөтү менен чектешет. Кандай сон тазаба? Кычырган кыш мезгили. Кыргызстандын кайсыл гана толуу аймагына барба? Мына ушундай кооз жаратылышы. Жайында болобу, кышында болобу, өз өкүмүн сүрөт. Бүгүн биз ошондой өзгөчө бир айылдардын бирине келип отурабыз. Карамык айылы. Сиздерге менин айылым көрсөтсөн, ушул айылдын жашоо турмушун, өзгөчө таланттуу инсандарын чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Кызыктын баары алдыда. Бенело, бул Карамык айылын эмне себептен Карамык деп аталып калган? Бул жерде элдер кайсы кылымдардан бери, кайсы жылдардан бери отурукташып жашап келишет да? Куш келипсиңер уулум Казыбек. Карамык айылыга элдин жайгашышы бул өтө тарыхый нерсе да. О немеси тарыхы тереңге кетет. Себеби мындай да. Мисалы бул биздин ата бабалар Карамык деп атаган эмес да. Ага чейин эле Карамык болгон да. Карамык болгон. Бул боюнча мен мына Бартөлттүн, Абрамзондун жана башка бир түркологдордун китептерин окуган. Андан сырткары аксакалдар менен көп маектешкен. Мен өзүң жериң болгондон кийин сөзсүз түрдө анын тарыхын билишке ынтызарланасың да. Карамык болгонго деп аталыш бул азыркы мына азыр бизде бир тегерек көрүстөндөр бар да, көрлөр бар. Мына ошол көрлөрдү бул Баткенде бар, Аксыда бар. Силер сыяктуу бир телеберүүлөрдүн эмесинен көргөнмүн да. Ошондо айтышат, мыктын көрү деп. Демек бул алги мыктын көрү деген жана тегерек көрлөр таш менен корумдалган. Мына бизде азыр эми мындай эгин талаа болуп өзгөрүп кетти. Бирок сакталып калган. Ошол биз тыянак чыгарсак болот, бул алги 10-чы кылымга чейин мында түргештер жашаган. Бул азыркы венгерлердин бабалары. Мен азыр эми кыш болуп калды, биз эме кыла албайбыз, көрө албайбыз. Алтын иштетүү болгон кадимгидей. Бул жерде? Бул жерде алтын иштетүү. Илгери ошо. Көчүп келген мында кыпчактар болгон. Кыпчактар мына Жекенди айыл өкмөтүнүн негизги калкын кыпчактар түзөт. Түпкү жергиликтүү эме калк аборигендер дейличи. Ушул эмелерде кыпчак дейт. Булар эми ичкилик болот. Ичкилик көрүсүн. Эми мындай эми ал чоң маселе болбосо бардык эле бир атанын балдары. Бир атанын балдары. Аба эми мен артында турган бир тарыхый жерди көрүп турам да. Күмбөз сыяктуу, күмбөз окшойт менчи. Бул кимдин күмбөзү, анан тарыхы кандай болду бунун? Атабыз айтып калат эле, ошо аксакалдар бар эле бир соонун мурда. Эми ошолордун кээбин угуп, кичинебизде угуп калдык, сүйлөшүп калдык. Бул Бала Сейит дегендин күмбөзү деп айтчу эле. Бала Сейит деген. Чамасы бул Жунгар доорунда курман болгон бу. Жунгар доору деген бул эми калмактар менен кыргыздардын эмесиде кармашы болгон. Ошол эстелик мына Фергана Маргеландык өзбекчө стилде архитектура менен курулган эле да. Анан муну биз өзүбүзчө реставрация кылып азыр ушундай акыбалга жеткизебиз. Ооба, айылда элдин жашоосу кандай анан? Жанагы айтып атко, жаштардан карларга болгон урматы, карлардан бүгүнкү күндө жаштарга берип аткан акыл-маслат деги мурункудай эле ордундабы? Эми бул мына базар экономикасы деген нерсе бар го. Сөзсүз түрдө өзүнүн алгы эмесин
тәсірін тигізеді да. Жана урматсы, ыйман, акыбет деген нерсеге сөзсүз түрдө әлгі урууну сыйлоо деген, урматтоо деген нерселерге сөзсүз түрдө тәсирин тийгизет. Бирок Кудайга шүгүр, сыйлайт айрыкча бизде мына бу нерсе сөзсүз түрдө биз ата бабадан калган әлгі нерсени сактап калышыбыз керек да, урмат сыйды, илгерки иззат нерсени сактап калыш керек. Кандай болбосун сактап калыш керек. Алдан соң мына урматтуу көрүүчүлөр, Зайнал жолу негизи Карамык айылынын аз да болсо тарыхын сиздердеги жашоону сураганга аракет кылдым. Ава, сонун маалымат айттыңыз. Чоң рахмат. Aylanasını tolur kurcağa, kayda varsam ester çıkar. Giden ayın geldi solusa, yılda varsam yılda. Карамык айылында 3343 калк, 715 кожолук бар. Айылда мектеп, бала бакча, мечит, маданият үйү, китепкана, спорт зал, оорукана, почта түйүнү, чек ара тозоту, бажы өткөрмө пункту, уна оңдоочу жай, күнөскана, тегирмен жана калкты тейлөөчү соода жайлары бар. Айлели дыйканчылык жана мал чарбачылык менен алектенет. Бал өстүрүү боюнча райондо алдыңкы орунда турат. Жашылча жемиштер, жер жемиштеринин дээрлик көпчүлүгү өсөт. Айрыкча чоң алайдын мыкты картошкасы деп Карамыкта бышкан картошканы айтышат. Негизинен айылда социалдык абалын алып карасак, таза суу маселеси көйгөйдө чечилген 90%. Жолдор асфальт болгон, мектеп, Ленин мектеби капиталдык ремонттон толук өттү. Жалпы сметалык баасы 21 миллион 700 миң сомду. Бүгүнкү күндө подрядчик тарабынан толук оңдолуп жасалып атат. Жаштардын дагы бир талабы менен быйыл 2022 жылга республикалык бюджеттен түркү берүүчү гранттын эсебинен футболду каянча турабыз деген максатты коюп отурабыз. Эми жергиликтүү бюджетте планга койгонубуз ушул маданият үйүн жаңыдан салуу. Себеби бул авариялык абалда турат азыр. Ошолордун проектисин оңдоп түзөө иштерге планга койгонбуз. Андан сырткары элдин калктын саны өскөндүгүнө байланыштуу бала бакчадагы муктаж болуп турат. Ошол менен бирге республикалык деңгээлде чечиле турган чек ара Тажик Республикасы менен ушул күнгө чейин чечилдик. Эгерде ушул элдин суранычы катары ушул чек араны чечип берсе, андан сырткары чек ара макамын берсе деген элдин чоң бир жогору жактан үмүттөнүп турган суранычы бар да. Эгерде ушул чечилип калса, биз бир жаз, бир күздө элдер малы Тажик Республикасына өтүп кетип, кайра кайтпай калган учурлар болот да. Көп чыгым тартып калган учурлар ушул кездешүүдө. Алгач эле айылга киргенде куроо тазалап, мал жандыгын карап жаткан Алипбекке кезиктим. Алипбек айылдагы улакчылардын бири. Учурда 2 аты бар. Биз барган мезгилде аттарын дайындап, улакка камынып жатыптыр. Анын айтымында Чоң Алай району боюнча мыкты командалуу 5-5 улагына оюнчулар топтолуп жатат. Буйруса, мен да Чоң Алай районунун намысын коргоп, оюн көргөзөм дейт. Ал эми атасы Сулайманова ат таптап, ат жабдыктарын тигип, анан калса улакчы уулуна дем берип турат. Бул эмненин териси? Бул өгүздүн териси. Багылган өгүздүн териси. Муну химикат ичкандай жары кошулбайт. Буну аштайсыз да? Аштап туруп, аштагандан кийин жүнү түшүрүп, аш менен кошо түшөт да жүнү. Анан кайра тузга салып, ошентип ийилеп, кайыш кыламда өтө көп эмгекти талап. Канча убакытта даяр болот бул эми? Эми 1-2 ай жүрөт. Могу ээрлерди да өзүңүз чабасызбы же кандай? Мына ээр менин чоң атамдан калган эгер. Ошондо канча жыл болуп калат буга? Бир кылым эле болду окшойт. Бирок мына кашыны анын өзүнүн ичине 2 көстүк бир уста бар экен, эгер жасаган. Ошого ремонттотуп алган. Муну атка койгонго да көзүм кыйбай, кичик балама тапшырайын деп. Мына мисал үчүн азыркы менин балам болсо, мен 1 ата, менин атам 2 ата, атамдын атасы 3 атадан калган эгер да. Муну ушул эстеликке деп эле
сактап жүрөсүз. Сактап жүрөмүн. Муну бир катар ремонт кылдырып. Бир кылым болуп калган эр экен да. Бир кылым болгон эр ушул. Буларды өзүң жасагансыз да. Ооба, маналарды өзүм жасап, маналар парадныйда эсеби буларды эме кылганда Кооздо улакка болбойт, улакка болбойт деңиз. Ооба. Саймон аба, азыр мен айлык кыдырып жүрүп, айлыктардан угуп алдым да. Сиздин дагы бир өзгөчө өнөрүңүз бар экен. Сыныгчылык, мындай бели колу чип кетсе салып коет экенсиз. Бул өнөр тубасабы же кандай үйрөнгөнсүзбү? Мага дагы чоң атамдан өткөн да бул дагычы. Чоң атам башта ошондой кылат эле. Анан мен дагы улакка кызык аралашып чыгып жүрүп, ушу кайсы жерим чыккан болсо туш-тушуга салып берет эле да. Чоң атам. Ошодон мага өткөн. Мен бир эле жолу карайм. Бир жума жүр, 10 күн жүр, андан сүрт, мана сүрт жок. Жөн эле ушу бир тык-тык эткерип эле эме кылып коём да. Чыккан жерлерин салып коём. Салып коём. Путтардын чыкканы, колдордун, мана колу башыга жетпей калгандардыкын бардыгын көрүп салып оңдоп берем. Анан ошол жанагы грыжаларда деп коет. Анан ошо чыгып кеткендер кокустатып алгандар да. Ооба, ошондой. Эми муну кантип билесиз сиз? Эми ушу колум медик эмессиз. Ооба, медик эмесмин. Бирок иренгенге түшпөсө деле мен диагнозум туура чыга берет да, жаңы чыккан боюнча. Көпчүлүгү иренгенде чыкканы билинбей калат экен. Колуңуз рентген экен анда. Мында эме кылганда эле ошол жерден жылбай коет да, башка жаккачы. Башка жакка деңиз. Мынанан бул жагы 40 бугун деп коет. 40 бөлөк болот да. Мынадан бул жагы 40 бөлөк. Мына кызыл ашыктан ылдый жагы да 40 бөлөк болот. Азыр көптүктүрлөр мынанан чыгып кеткенде эле сынган мынаң дейт да. Бул жер сынбайт. Сынбайбы бул жерде да? Бул жерде әлги майда, манандай майда сөйөктөр болот да. Майда сөйөктөр улар ажырап чыгып калат да, ояка күч келген жагда. Көптөр эле мындай ушулбойдон кипистеп коюп, анан 4 күн болду, 5 күн болду экен, колум неме оору азайбады деп келет. Киписини кесип таштап, анан ордордуга тизмектеп салып коет экенсиз да. Ооба. Майда муундарды. Ооба. Маналардын өзү экиден бул жакка да чыгып кетет, бул жакка да чыгып кетет. Паска да кетет, өдөгө да кетет да. Муну билиш керек да, каяга. Неме болгон мен колума билинет да. Ошол жагы ыкмасыга карап туруп эле салып. Сыныгчылык өнөрүңүздү, ат жабдыктар жасаган өнөрүңүздү ошо сураныс жаштарга, кийинки муундарга мурас катары, тарих катары үйрөтүп калтырыңыз. Куда каласа. Барбаңыз. Вот кеттик болгула, силерге дагы балдар. Ишиңерге робаз берсин. Бала чакаңар менен машина калдык саласып азыр. Это арык болуп тур. Буга ушу жемден бер, арпа шаттан албен бер, бермек менен көлдөш керек. Ушуну жакшы карасаң, 18 күн кайра көлө бериш керек. Азыр мына турпок ошол бельгийский голубой деген породадан туулду. Эми кайра дагы повторный багада кийинки жылга алып салабыз. Көлөстөн жакшы. Ага, бул айлык ветеринар катары бул айылда мал чарбачылык кандай? Бизден ушул көбүнчө азыр жергиликтүү уйлар болгондугу үчүн мындай майдаланып кетти уйлар, ошого сандан сапат өтө эле мындай музейлерден 2 жылдан бул жасалмалыктандыруу менен болот. Жасалмалыктандыруу менен болот. Бул жаңы эле туулган турпа окшойт, а? Бул туулганга 4 күн. Кайсы порода дедиңиз? Бул бельгийский голубой деген. Бул эт багатында же сүт багатында? Эт багатында. Эт багатында. Демек жөнөкөй эле кара малдан ушул асыл тукум породадагы малдарды алсак болот экен анда, а? Болот. Ошондо булар азыр мына биз алып келип салып аткан уруктар 100%, мына буларга салганыбызда ошо 50% түшөт да торпогубуз. 50% калат. А булар дагы, Эми мыналар өзүнүн жергиликтүү уйлар болгон үчүн порода эмес да булар. Азыр мына 100% таза урукту салганыбызда 50%ке түшүп атат.
Кийинкисинде салганда демек 100%, Мына если ургачы болуп туруп ушуга салганыбызда бул чоңойт туруп. Мына 75% бермек да. ошентип барып, Барып тазаланмак, тазаланган. Көрөчү. Охо. Жакшы экен, сандан эмес сапатка өтүп. Жакшы малдарды даярдай бересиздер. Барайлы. Жолу баратып көрө калып эле сиздерди. Эмне кылып аткан деп. Ошону текшерип жүрдүк эле. Бүт айылды бир сере кыдырып жатат экенсиз карап малдарды, илетинен. Кайсы күйлөйт. Кайсы күнүн оорулары бар ошолорду карап. Уколдоо, жакшы. Макул анда. Сиздерге тоскоол болбойт. Жумушуңарды кыларсыздар. Бул жактан чыксам болот, Ошо. Мусташылык катуу келип атпы? Ооба. Не жасап атасыз? Мал мини трактордун шиштери. Не кылат бул эми? Бул картошканы эккенден кийин палеттер чыккандан кийин астын жумшартып берген. Культиватор деп коебу? Ошондой жасап атасызбы? Ооба. Колго эле? Колдо эле. Охо, устаканада зор турбайбы? Стакана ушул. Нелерди жасайсыз бул жерде? Бул жерде эми бизге керектүү нерселер мына дарбоз элге керектүү. Азыр эми мына мини тракторлор бар. Ушуларды жасайм. Мында өзүңүз жасаган окшойсуз, а? Ооба. Азыр Өзүм колдо келат жасап атам. көрүп таң калдым да, сатып алганбы же өзү жасаганбы деп. Көрбөйлүбү жанынан, а? Майли. Охо. Аге биздин мини трактор. Бул мындай дыйкандардын трактору. Чоңалайда. Буну эми эле жасап баштаган окшойсуз. Бул эми 1 ай болду жасаганымачы. Аха. Эми кичине мына суукка байланыштуу бир бул эсеби жакшы иштеп келсең 15 күндө бүтөт. Трактор сели Бардыгы жасалып, даяр болуп. Даяр болуп бүтөт. Суукка байланыштуу эми арасында кичине сатышка. Олтуруп көрсө болот, а? Болот отуруп. Охо. Ыңгайлуу. Сцепление азыр мына тормоздары калды, газдары калды. Ошолорду жасап койсок, калса болот. Толук бүтө эле экен да. Толук бүтө элек азырынча. Бул скорош экен, а? Ооба. Бул мотор Кытайдан келет. Бул суу насостуу мотор. Суу насос болгон. 7,5 аттын күчү бул. Ушуга болот эми 7,5 аттын күчү, бир 5 аттын күчү чыгарып берсе болот да мына. Дыйканчылыкка жарайт. Жарайт, ооба. Азыр кыштын күнүндө бекер жатпай ушуну кылып атат экенсиздер. Ооба. Жүрөбү негизи? Жүрөт, ооба. Жүргүзүп берейинби? Жүргүзүп көрсөк болобу? Болот. Бул эми ордунан жылбаса керек бирок, а? Ордунан жылат азыр. Жүргүзгөндө жылып кетерби? Жок, жылбайт. Траспай турабы? Баша сплениан деп. Бул сан турбайбы? Жеңил кетем болобу? Абдан жеңил турбайбы? Каерден өсөт? Бул жактан чыгып кеткен да. Сонун. Ушул эми дыйкандарга ушуну жасап. Макамай, алдыга кандай план болуп атат? Эми буну жасап даяр кылып койсуз. Ман чоңураак жасайын деп атам. Бул моторду да чоңойтуп, 06-нын өзүнүн моторун коюп, ошондой кылып жасайын деп атабыз. Мына кышында карпарды сөгөнгө. Карлар сүргөндө, а? Ооба. Жана чоң жолдогу, Ооба, анан аркасыга сoko улайтпаган кишилер болот. Кацика чөп жаткан.
дыйканчылыкка, мал той жыйнаганга бүт баарына ыңгайлуу. Ооба. Баарына кете бере тургандар, Азыр бул картошкага гана да. Аркасында бир тележкасы бар, эми тележкасы менен мындай шабып багып, майда чыда тасты болот. Жүктөрдүң, Бул азыр 6-чы трактор. Бул 6-чысы? 6-чысы ошо. Буга чейин дагы жасап чыккансызбы? Буга чейин жасап чыккан буга. Бергем элдерге полный сатылган. Саткансызбы? Буну балап сатат экенсиз анда? Буну дагы? Ооба. Канчага балайсыз сыр болбосо? Сыр болбосо 70 миңден 100 миңге чейин болот. Буларбы? Ооба. Баягы тележкасы жок, баягы аркадагы шаймондары темирак болсо 70 миңден бересиз. Абдан сон. Мага жакты. Сон экен. Ошо. Бали, ишиңизге ийгилик. Май. Катыра бериңиз. Тоскоол болбойн жумушуңузга. Ордуна жылдырып коелу же тура береби? Макул. Макул барайлыбыз да. Турмай. Айылдыктар айткандай, энекебизге бир жолуп кетпесең болбойт дегенинен 1920-жылы туулган 102 жаштагы Мама Жунусова Алила энеге келдим. Алила эне учурда күйлү күчтүү болуп олтурган кербезе. Карыдым дебестен элдердин тамырын кармап, ооруларын аныктап, жаш кары дебей жүрөктөрүн көтөрүп коет. Ошто келдим. Ооба. Мана улар. Ооба. 102 жаштагы энекебиз олтуруп алып, мына ушундай таапчылыгын Kucaklar bulacak gelsin. Bilecek mi? Kucaklar bulundu. Buna çiyatla. Ne diyor çiyatla? Çiyaktan kucaklar bulacak gelsin. Anan çiyaktın emin kanda yoğurmunu, doğasını tıklılara tapay cezat. İlleri İskelimiz atala. Onlarını doktorcusu var, öyle İsveç'te var, böyle yürüyemiz manandayım. Adım Göş. Ana Şile. Şile'de göbeci verdim. Canlı benim nevrim. Bir pazarın oldu açık. Evden. Yaşam kaydedeceğiz. Akmanlar eşkiye hıcalat bulasın ha. Hıcalat balığına. Onda ben şu gülüştüm. Burada gel sağlıp kaynardım. İki çırın içi var, çok bilmez. Devleğini yanım satsaydı. Алила эне менин тамырым кармап, бир топ кеңештерин айтып көңүлүмдү көтөрдү. Бали 102 жашка келип, уулдарынын, келиндерин ысык чайын ичип, небери чебери эркелетип олтурган кандай гана бакыт. А мен болсо андан ары айылгыдырып жөнөдүм. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Voy qandaysiz? Yaxshi. Qandaysыңар? Oho. Yaxshisiңар mı? Otni qiziribsizlar rosa. Ot. Bunu ustaxona deydi, Ha. temirxona deydi. Shunday urus oldi, shol ilgarigile urus oldi. Oho. Sizin usulni, ova. O'shani biz bunday qilib turib, buni balta jasaymiz mana. Ot chachirayt qol bu. Ot chachiraytda. Chachirasa bunday ichki tag'in olasiz. O'zi ko'zga kirib ketsa, kuygizadi. Mana. Oho. Ko'p qasiyatli narsa bu. Buni olganda qizitib turib, unatib qo'yasiz. Hop. Tova. Tova. Qarmab ko'rsa olam? Yo'q, kuyib qolasiz. Mana. Ama endi bu temirden sırları menен bölüşmüş. Temirli sırlarını deritsek, bana döş deydi. Bu kaça kilogram çıkart değilsin boyunda? Bir 50 çıksa gerek? 105 kilogram çıkart. Oho. Bunu kötürebilirsin. Çakan ele temiri mi? Ova, bu uyul temir deydi bunu. Bu döştürdü birden öküzge verek bunu. İlgeri. İlgeri. Ova. Hazır yeme içine arzandap kaldı.
Mına temirden sıvı mına jangy jasalgan. Egerde şunu siz kolunuz menен şunday karmap koysanız, sizin karmagan jeriniz suga kirбейт. Nege? Adamdın şonçalık adamdın denesi ısık bolat. Oho. Zahar bolat. Adamdın kolu. Oğlum de. Oşol şu jerde karmap koysanız şu jer suga kirбейт. Kalgan jeri kiret da şu jer kirбейт. Aldı nasar bolup kala. Ova, bu adamın kolunun tağı ısık bolat. Tap bolup kalat. Oşonduktan Luvay temir otqa tushgandan keyin suv ichish kerak. Bu mana shunday olib qizish kerak. Mana suvning qasiyati. Kimning tomog'i o'rgib turgan bo'lsa, jang suv olib kelib turib, baltalar sug'arib, agar iche turgan bo'lsa, tomog'ini saqlaydi. Qo'yinchi. Ova. Bola o'shanda. Ova. Bu toza idishga, mana shu toza idish shu. Men chaynab keldim. Shuni tomoq o'rgan odam bo'lsa, shuni urtab qo'ysa, şu dükkanın suudan tamak sakayat. Bana endi qarab turun. Endi men az suga salam bunu. Aha. Buna şu temirdi mana. Bismillahirrahmanirrahim. Mana. Köptün suudu temir qanchalik tartib ketadi. Gördünüz mü? Bu suvsadı da bu. Temir. Bu temir suvsadı. Otqa düşe verir. Aha. Şonduktan bu su ichish kerak. Qarab turun. Mana. Mana aldınız. Bu jerde sırlar köp. Bu arkimdinin kolundan bu baltanın taptaş kelbeyt. Aha. Endi qarab turun. Sizin gözünüz jetebe ne ketip jetat? Mana jerde ne ketip jetat? Ağar bolat benim gözümce. Dağı. Tap ketip Dağı. Жақсы қараң. Азыр мына ұшын қараң, не барат? Мына сіз азыр мен суғарған су бар ғой? Мына жерде ысық суды теп, шығарға шығарып кетіп жатады да, темірдің тауы кетіп жатады. Емі не болды? Көрдіңіз бе, сырларды көрің. Ағарат, көгерет, жашарат. Ошентіп барып тұрып, ұшыға барғанда көк-мөк болып қалады. Kaptardın kanat okşoş bolup kalat. Qarab turun azı bolot. Em bolumlar. Ana qaragın. Koguş bolum. Ana qaragın. Ana körün. Ana. Endi ne oldu ana uçuğa jetkeni kaldı o. O. Siz sebep bunu kılbaysız, men sizge bunu aytып berem. Ustalarga aytılbayt. Sır bu. Ana. Sır deyiңiz. Konuş bol da. Bismillahirrahmanirrahim. Mana. Mana su işte. Aha. Mana şuna yemek luvay talga, luvay nesile salsanız maşıga çeyin batırıp kese veret bu. Uşul jerge çeyin ha? Kese veret. Yemin su adam olganda deyip siz balgarkaga çarptay veresiz da bunu. Ova. Çarptay vergenden keyin mana şu su, mana şu bir eliga jetpеген su şu. Şu su adam olgandan keyin bu balta ötpeyt. Ötpey kaldı. Ötpeyt. Anı Dağı taptaş gerek. Dağı tap sugarış gerek. Sugarış gerek dağı. Şunday kılıp bunun mizi ada bolat da. Aha. Bunun içine soğup tazdap dağı suga salıp dağı saltap koyacak mana eken. Balta şunday da bolat. Mana sırlar. Bu yerde köp sır var. Men sana aytaverem, birok o sırları sen onu kılbaysın da. Ustalar şoğu bizden Kırgızlar ustanın kadrını bilbeyt. Bizde pata albayt. Kelip iştebeyt. Misal için gelse men birinem dese men onun pula bayım. Yürenim deyin dedi. Yürenim. Bizde onda yürenbeyt. Ama hazır hem ne жұмыс қыласыз? Biz жардам бербеймін мен, уруп bu жагандай. Uralasın be. Hareket kılıp durayın. Boldu mana, to'xtab turayım mana. Bu gördüğünüz bir kızık mana. Yemek keskende bu yerde mette var ha, halagandayla kesevermeyin. Kemirdi ham ekonom qilish kerak. Mana yerden kesesiz zaten mana. Endi mana. Bismillahirrahmanirrahim. Vurayım mı? Sekin vurun bir. Ha, vurayın. Kaç. Ha. Hasta.
Koş degende tokta koş. Ha, vurarım. Ha. Aha. Aha. Koş. O. Bana yendi kayattırım. Aha. Bazı bana vursanız. Ha. Bana siz kesip koydunuz bunu. O. Menden de usta çığa toşaydı. Ova. Güdelen bulat da. Bu adam karmaganını kapşırsa sözsüz bulat. Aha. Жақшы var. Ana. Ava. Kopmayın. Көп жылдан бері әлектерім келе жаткенсіз. Бали, өнеріңізге. Bayla, sizlerge rahmat. Hem sizlerge ağjol işinlerge ilgili şu hiç kaçan jamanды көрбөгүлө şu elдің kızmatını kılıp, жақшылығını aytıp, jamandың деле кісін айтып қоя бергіле елдің. Болдыңыз. İşіңізге тосқол болайын, біз барайлы. Болды, mayde. Жоқ, işке барғаннан мұрда үйде чай ішеміз. Болды, рахмат. Қандайсыздар апалар, жақсысыздар ма? Жақсы. Hoş geldiniz. Bizim ayılға, Çoңалай айылын ең ақырғы қыштықта тұрауыз айылды. Сон азыр Карамык айылында өзгөчө уус чебер шайыр апаларга кезигип ушу кыштын ызгар күнүндө жакшынакай жылуу үйгө кирип отуруп калган кезибиз. Азыр апалардан сурап көрөйүнчү. Апалар айтсаңыздар, ушул Кыргыздын улуттук мындай ушундай шырдак, оймо чийме, чий току дегендей бүгүнкү күндө сиздерде сакталып калыптыр да жакшы. Кимиңиздер айтып бересиздер ушул жөнүндө? Айтып бербейсиздерби? Шырдак, чий току, килем току, таар соку, ушул немелерден келиштат Казбек балам. Ушул немелерди ушу азыркы жаштарды үйрөтүп, шуларга дагы бизден дагы ушуларга уланып кетсин деп кыргыздын буюмдарын жасап келатабыз. Ар дайым ушул чегерчилик немедебиз, ушул айымдар менен бирге кыздардын сеттерине жасайбыз. Тойлорго кыздарга беребиз деп жасап. Килем токуйбуз, таар токуйбуз, шырдак жасайбыз. Ушундай кыргыздын улуттук буюмдарыны унутка калтырбай улашып, ушу жаштарга үйрөтүп келиштабыз. Эми бул жерде эң эле чебер эжелер отурат окшойт менимче. Бул кыздарга септи кантип даярдайсыздар? Буйртма каяктан келет дегенде? Биринчиден ушул биздин эң шарты оор, эң чек арада турган аймакка кыштын күндү кыш делбей ушул биздин акыбарыбыздан кабар алып келгениңер үчүн чоң рахмат. Ар дайым ушу элдин көйгөйүнү алып чыгып ушундай көрүп, элди жакшы жактарын көрсөтүп жүрө бергиле. Биз бул нерсеге иштегенибизге 2012 жылдан бери иштейбиз. Кыздардын севиндердебиз. Ооба, биз өзү бул аялдар айылдык ден соолук комитети деп 2008 жылдан бери ошол комитетте иштейбиз да. Кийин анан өзүбүз ойлонуп бул ден соолук комитетте бекер иштейбиз. Эми ушунун ичинде дагы ушундай нерселерди жасап чыгаралы деп айыл-айымдар бүт өзүбүздө мындайдан машинелер бар да. Шуну менен анан курап, оймо оюп баштадык. Биздин кылган иштерибиз ушул. Эми пенсияга чыгып картайсак дагы бул курактыр илгерки муундан калган эме, эми өзүбүздүн келиндерибизге, кыздарыбызга үлгү катары калтырып кетели деп ушул нерселерди алып кетип атабыз. Мына шайыр апалар дагы ар дайым биз менен биргеликте. Биздин айылда жакшы, айылыбыздын абасы таза, суулары тунук, тоолордун өзү көрүнүшү эле бизге курортный зона. Жазында келсеңер курортко келесиңер. Биз жакта алма, өрүк пышат бизде, баары жок жемиштер пышат. Ого жараша баардык өзүбүздүн кыял жоорубуз дагы ошо тоолорго, биздин сууларга ылайыкташтырылган. Биздин кыял жоорубуз дагы ачык, айкын, күлгөн шайыр айымдар мында. Эч мындай немеси жок. Ырдап береткенсиздер да, ырдап беребиз. Ыр менен, иш менен дагы, ыр менен дагы кошо жүрөбүз. Дайым. Кайсы ырды ырдап бересиздер? Азыр мына жаңгы неме? Çoңалайым. Çoңалайымды ырдап беребиз. Азыр акардион томус менен.
Кыргызстандын эң четки айылы болгон Тажикстан Республикасы менен чектеш турган Карамык айылын чегерага чектеш чегарачы элин бир күндүк жашоо турмушун сиздерге чагылдырып бергенге аракет кылдык. Албетте тоолуу элдин тоодой жүрөгү болот, чегараны коруп жашаган элдин мына ушундай турмушу жай бараката өтүп атканын көрүп бир алы ичиң жылышат. Мен айылым көрсөтүүсү сиздер менен болду. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Görüşkünçe.